Мынакей, Нурфиз эже, кантип заказды кетирем? Гуглдан «кабинет BIC» деп жаздык, анан «страница входа» деп чыкты. Эми страница входадан кийин мына жерге «регистрация» деп ушинтип чыгат. Номер, паролуңузду СМС болуп келгенин тересиз, анан «Войтини» басабыз. «Войтини» баскандан кийин мына автоматический кабинетке кирди. Бизде акция болуп атат да, бул 50 балл жасап туруп, анан кийин заказ эмеге, үчүнчү шагка келгенде бизде 35% скидка менен товарлар чыгып атат да, товарларды алсак болот экен. Кандай кылабыз? Азыр каталогду басабыз. Мына, китепчени басканда бул жерде каталог чыгат да. Каталогдон мына жерде полный өзүбүзгө керектүү нерселерди алабыз. Мына, мага пилинг керек да. Ушул жерде полный эме кылсаңар болот, например, гигиенага, уходко басып, мына жерде өзүңөрдүн сразу срочно ала турган болсоңор, алгыла. Анан эгер жок, страницаны монтип бирден айлантырам десеңер, мына жерде страница 1ден баштап 25ке чейин страница бар. Мынакей, экинчи страницага өттүбүз, үчүнчү страница деп ушул жерден полный көрө бересиздер. Мынакей, мына ушинтип чыгат. Анан кийин страница 3тү басабыз. Ушинтип BIC компаниясынын баардык продукцияларын көрө беребиз. Мынакей, эстетейин, мына бизде мына бүгүн октябрдан башталып бизде сонун акция болуп атат да. Планшетке 250 балл жасасак, 4 ай бою биз планшет 1 рубльга ала алат экенбиз. Мынакей, могул жерде мага очищающий гель для лица керек да, өзүмө керектүү увлажняющий крем, гель для душа мятасы өтө сонун. Андан соңку, так, смородина деле жакшы, сонун чыгарат жана бул кожный эмелерге жардам берет экен да. Биздин гель для душаларыбыз өтө сонун эмесин берет экен. Мужской сериядагы бизде тонизирующий гель, шампунь плюс гель. Шампунь плюс гель, бул гель дагы болуп кетет, шампунь деле болуп кетет да, мужской. Баардыгы мына мен өзүм үйдө колдонуучу нерселерди алып, балл толтурсам болот. Мынакей, могу мыло, самындын ордуна биз жидкий мыло да үйгө колдонуучу жана биздин дезодорант грипптерге азыр жакшы, ушуларды алам. Андан соң мынакей, бизде салфеткалар бар да, интимный гигиенага, женский. Андан соң бизде мына жерде обертывание для тела бар да, скрабтар бар. Мына, скраб для тела дагы жакшы экен, баягы косточкалар менен экен. Андан соңку мына жерде бизде укрепляющий крем для бюста деген бар да, тоже жакшы. Кийинки страницага өтөбүз. Дагы эмне керек мага? Шампунь для сухих волос, менин аябай чачым сухой да. Анан кондиционер для волос алсам болот же болбосо маска. Маскабыз да өтө сонун. Масканы бир аз сүйтүп, кичине тургандан кийин өтө жумшак, сонун болуп калат чач. Андан соң мага эмне керек дагы? Так, мен апамдын бутуна мына кремди алайын деп чечип аткам, тонизирующий гель для ног. Бул варикоз болуп немелерге жардам берет да. Крем для стоп деген бул экземага жакшы экен, өтө сонун. Крем для руктарыбыз өтө сонун. Мен в основном түндө койгон үчүн крем для руктарды колумачы, мен көбүнчө ночной кремди тандап алам. Мынакей, ночной крем для рук да. Андан соң бизде солнцезащитный кремдер бар, хналар бар. Хна мен в основном светло каштановыйга жакшы боёймун, светло каштан жакшы. Карандаш для губ, бул жакта уже декоративный косметика болуп баратат. Могул жерде кисточкасынын аркасында щеточкасы да бар да, бул помада да болуп кете берет, сүйтүп аласыздар. Андан соң мен парфюмерия алгым келди. Мына жерде парфюмду басам. Мен страницаны эгер өткөрбөйм десем, анда мен парфюмерияны бассам, мына жерде BIC компаниясынын парфюмдары чыгат. Мынакей, биздин жаңы парфюмдарыбыз, мынакей, Люмьер, Универ. Ушулардан мен в основном Универди алып көрөйүн деп чечтим жаңы парфюмдарыбыздан. Андан соң мынакей, биздин Хесперайтта духибиз өтө сонун, назик жыты менен. Андан соң мен каталогумду карайм: канча болду, менин акчама туура келип атабы, менин баллыма туура келип атабы, баарын эсептеп, бул жерден карайм. 140 балл болуптур. Мен 150 балл жасайын деп чечтим. Азыр дагы да могул жерден мага керектүү нерселерден кошуп койсом болот. Кантип кошом? Бул жерде мен мынакей шампуньдан бирөөнү кошуп койсом болот да, потому что шампунь тез иштетилип кетет. Бул жерде мен эки, үч шампунь кылып койсом болот экен, 5тен балл берилет экен. Ошондо могул жерде меники 151 балл болду. Эми «Оформить заказды» басамын. Сохранить заказды кылып коеюн, себеби дегенде өчүп кетпеш үчүн, мен кийин кайта кайталаганда туруп калат да. Обычный заказды басамын, впередту басамын. Мынакей, доставка. Могул жерде Майыл суу 874тү тандадым, бюро Биаси деп. Андан соңку бизде впередту басабыз да. Мынакей, если изменение, бизде в основном жаңы кирген новичокторго мындай болуп чыгып калышы мүмкүн: «Выберите свое бюро» депчи. Мынакей, бюро Биасини тандайсыздар. Мына, жакшылап көрүп аласыздар. Выберите тип доставкиге бюро Биасини тандайсыздар. Экинчиге 874 мга келген жерге тандайбыз. Мынакей, Майыл суу 874 деген жерди басабыз. Андан соң установитьти басып коебуз. Биздин любимый бюробуз Майлуу суу 874 болуп калды. Бул биздин бюробуз. Андан соң биз кийинки шагка барабыз да. Кийинки шаг, впередту басабыз. Мынакей, впередту басканда биздики үчүнчү шагка ыргытып атат. Мынакей, биз үчүнчү шагка келдик. Ушул үчүнчү шаг. Үчүнчү шагта выберите товар по акциям. Булар бизде азыр 35% скидка менен болуп атат да. Бул жерден биз тандап алсак болот экен: для сухих волос, для нормальных волос, для ушул жерден, уже ушул жерден тандайбыз акция боюнчачы. Каерден тандайм дегендерге, кондиционер для жирных волос деп, мен, например, кондиционерди тандап коюшум мүмкүн да. Мага керек бул деле кондиционер для жирных волос, для сухих волос да. Мен баягы эле айттым, для сухих волос деп. Так, пока жирныйдыкын алып турайын. Максимальная выгода деген бар. Мен мурунку айда 150 балл жасадым эле, мага акция 50% бир продукцияга мүмкүнчүлүк берип атат. Так, мен могул жерден тандап каалаган нерсем, мынакей, пенканы алгым келди. Мына жерде, мынакей, сыворотка для лица. Так, пенаны алып коеюн. Мына жерде очищающий пенка для лица 210, бул почти каталогдо 500 паланча. Мен буну 210го эле алып атам да. Бул 50% скидка менен. Андан соң мен 50 процентин колдондум. Так, 50 процентин колдондум. Азыр эми кийинки акцияларга кетебиз. Азыр мынакей, эми могул жерде максимальный выгода алдым мен. Брошюра в каждый заказды алсаңыздар алсаңар, албасаңар койгула. Мына, 1 рубльга келет, мынакей. Анан бизде маска, альгинатный маска бизге подаркага болуп атат да. Бул жерде мен эки альгинатный маска аламын, мынакей. Андан соң премиум комплимент деген бар экен. Бул жерде сыворотка для лица с гиалуроновой кислотой. Мынакей, премиум комплиментте бизде дагы бул жерде Джафра Биаси сериясынын бизде могул жерде комплиментке бизге азыр скидка болуп аткандын уландысы экен. Могул жерде, мынакей, эмнени алсаңыздар болот экен. Тут вот эмнени алсам деп ойлонуп атам мен. Матирующий ночной крем для восстановления упругости дейт. Матирующий ночной крем, сыворотка витамин дейт. Ушуну алып көрсөм, бул уменьшение пор экен. Жок, бул кереги жок мага, уменьшение пор. Так, проблема пока жок. Андан соң увлажняющий крем для лица оригинал дейт, ошондон алып коеюн да. Андан соң дагы эмне алайын? Скраб от черных точек алып коеюн. Мицеллярный лосьон бар экен, бальзамдар бар экен после бритья, нежный скраб для комбинированной кожи, дневной крем для сухой кожи лицаны алып коеюн. Андан соң Джафра сериясынан бир ночной крем или мына жерден өзүмө керектүү нерсени тандап алайын да. Сыворотка, витамин, экстракт, увлажнение. Мага увлажнение керек азыр кожага да, ошону бастым. Кийин впередту басамын. Акыркы шаг бул келди биздики, төртүнчү шаг. Караңыздар, канча көп белек да. Мынакей, канча белекти алдым мен, арзан алдым. Мынакей, караңыздар, өтө арзан алдым. Мынакей, мага маска, эки маска белекке келди. Очищающий пенканы арзан алдым. Питательный крем для стоп мага 113кө келди да, арзан келип атат. Тонизирующий гель для ног да арзан келип атат. Очищающий скраб от черных точек арзан келип атат. Дневной крем для сухой 164. Бул эмне деген? Дневной крем для сухой өтө арзан алдым. Мынакей, бул жерден келип караганда 200 балл жасаптырмын. Мен мурункуда 50 балл жасап койдум эле, бул айда 200 балл жасап койдум. Ошондо 250 мен планшетке катышып жатам да. 4 ай бою 250дөн жасасам, мен планшет алам. Андан соң биз могул жерде, эгер сиздер кааласаңыздар, дагы набирать этип 250 кылсаңыздар болот. Андан соң «Сохранить» ти басабыз. Кана, кетти. Мынакей, «Сохранить» ти басканда менин сумма заказым чыкты, балл заказым чыкты. Андан соң мынакей, сервисный сбор чыкты да. Сумма к оплате. Сумма к оплате дегенди сиздер 1,10го көбөйтөсүздөр. 6331ди көбөйтөбүз калькулятор менен 1.10го. Көбөйткөндөн кийин сом чыгат. Ошол сомду бюро майлуусу 874 номерим меники бар сиздерде да, 0771 27 34 51. Ошого звонок кылып, жазып WhatsAppтан, ошо WhatsApp номер, ошол WhatsAppка жазып, «Менин суммам ушунча экен, мен сизге кандай кылып акча которсом болот?» дейсиздер. Анан мыногу келет экен, могу номер заказыңарды мага айтасыздар же болбосо буну скриншот кылып аласыздар. Мынакей, скриншот кыласыңар, мага жөнөтөсүңөр сүрөтүңөрдү. Түшүнүктүү. Ушинтип сиздер заказ номериңер чыкканда гана сиздин заказыңыз кирет. Эгер заказ номериңиз чыкпаса, нары жакта сары болуп калса, анда складда жок, заказ кетпеди, заказ номер чыкпады, значит, заказыңыз кирбеди. Ошону жакшылап караңыз дагы, мага скриншотуңузду жөнөтүп, өзүңүздүн номер телефонуңузду, каяка доставка кылыш керек, фамилия атыңызды, анан кийин кандай оплата кылган чегиңизди сүрөткө тартып, мага жибере бересиз. Баары түшүнүктүү болду окшойт. Баарыңыздарга чоң рахмат.